Биздин өлкө жалпы адамзаттын көйгөйлөрүн чечүүгө багытталган эл аралык аракеттерге өз салымын кошууга кызыктар жана ар дайым ага даяр турат. Мындан улам Кыргызстан 2023-2025 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңешине жана 2027-2028 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешине туруктуу эмес мүчөлүккө талапкерлигин жылдырды. Шайлоодо бууга мүчө мамлекеттерди бизди колдоого чакырам деп белгиледи президент Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-нчы сессиясындагы видео кайрылуусунда. Жапаров кийинки жылы региондордогу Кыргызстанга коңшу өлкөлөр жана Бириккен Улуттар Уюмуна кошулгандыгын 30 жылдыгын белгилей тургандыгын кошумчалады. Кыргызстан коңшулар менен көп кылымдык мамиледе ар дайым тең укуктуу диалогту жана эки тарапка пайдалуу кызматташтыкты бардык пикир келишпестиктерди сүйлөшүү жолу менен гана чечүүнү колдоп жатат. Бул маанилүү датаны эске алуу менен өз ара кызматташтыгыбыздын жыйынтыктарын чыгаруу жана Борбор Азиянын коопсуздугу менен өнүгүүсүн келечекте болгон биргелешкен пландарын белгилеп алуу максатында 2022 жылы Борбор Азия БУУН саммитин өткөрүүнү сунуштайбыз. Саммитти Борбор Азия мамлекет башчыларынын кезектеги консультативдик жолугушуусу маалында уюштурууну сунуш кылабыз. Урматтуу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын төрагасы жана баш катчысы кийинки жылдын иш графигине катышуу мүмкүнчүлүгүн караштырууну өтүнөм деп белгиледи мамлекет башчы. В следующем году 30-летие вступления в ООН также будут отмечать наши уважаемые соседи по региону, с которыми у нас общая история и, уверен, общее будущее. Хочу подчеркнуть, что во многовековых отношениях с соседями Кыргызстан всегда выступает за равноправный диалог и взаимовыгодные сотрудничества. Решение всех разногласий исключительно путем переговоров. Учитывая эту знаменательную дату, в 2022 году предлагаем провести саммит «Центральная Азия ООН», чтобы вместе подвести итоги взаимного сотрудничества и наметить совместные планы на перспективу в целях развития и безопасности Центральной Азии. Саммит предлагаем организовать в сроки проведения очередной консультативной встречи глав государств Центральной Азии. Кыргызстан демократиялык жолдон кайтпайт. Бул биздин эркиндикти сүйгөн элибиздин талабы деп баса белгиледи президент Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-нчы сессиясындагы видео кайрылуусунда. Мамлекет башчы жакында Кыргызстандын азыркы тарыхынын жаңы этабы башталган белгилүү октябрь окуяларына бир жыл толоорун эске салды. Бир жыл ичинде биз коомдук, саясий жана социалдык экономикалык стабилдүүлүктү калыбына келтирүүгө жетишип, коомдун үмүтүнө жана ишеничине ээ боло алдык. Ошондой эле президенттик шайлоону жана конституция боюнча референдумдун жыйынтыктары эл аралык коомчулук тарабынан анын ичинде ЕКК'нун жана адам укуктары жана демократиялык институттары боюнча бюросунун байкоочулары тарабынан таанылды. Алдыда бизди 28 ноябрга белгиленген улуттук парламентке шайлоолор күтүп турат. Бууга мүчө мамлекеттерди жана эл аралык уюмдарды өз байкоочуларын жиберүүгө чакырам. Шайлоо убагында өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал толугу менен турукташып калат деп ишеним артабыз деп белгиледи президент Садыр Жапаров. Серьезным вызовом для человечества стала пандемия коронавирусной инфекции, приведшая к многочисленным жертвам, подвергшая национальные системы здравоохранения беспрецедентному испытанию на прочность и вызвавшая спад в мировой экономике. Надеемся, что в связи с проводимой разработкой лекарств и методов лечения полная победа над этим зловещим вирусом уже совсем близка. Важно, чтобы эти противовирусные ноу-хау медицины затем стали общедоступными. Что касается ситуации в нашей стране, отмечу, что властями предпринимаются необходимые меры, чтобы защитить жизнь и здоровье населения, в особенности медицинских работников. Полным ходом идет вакцинация граждан. В обществе проводится разъяснительная кампания по вакцинации. В стране уже имеются вакцины разных мировых производителей. Пользуясь случаем, выражаю искреннюю признательность руководству Китая, России, Казахстана, Швеции, которые предоставили нам вакцины в виде гуманитарной акции на двусторонней основе и в рамках программы COVAX Всемирной организации здравоохранения.
Наша страна заинтересована и всегда готова вносить вклад в международные усилия для решения общих проблем человечества. Исходя из этих соображений, Кыргызстан выдвинулся кандидатом в Совет ООН по правам человека на 23-25 годы и непостоянные члены Совета безопасности ООН на 27-28 годы. Призываю все государства-члены ООН оказать нам поддержку на выборах. Это также отметил президент Садыр Джапаров в своем видеопослании на Генассамблее ООН. Садыр Джапаров подчеркнул, что в следующем году 30-летие вступления в ООН также будут отмечать соседи Кыргызстана по региону. Хочу подчеркнуть, что во многовековых отношениях с соседями Кыргызстан всегда выступает за равноправный диалог и взаимовыгодное сотрудничество, решение всех разногласий исключительно путем переговоров. Учитывая эту знаменательную дату, в 2022 году предлагаем провести саммит «Центральная Азия ООН», чтобы вместе подвести итоги взаимного сотрудничества и наметить совместные планы на перспективу в целях развития и безопасности Центральной Азии. Саммит предлагаем организовать в сроки проведения очередной консультативной встречи глав государств Центральной Азии. Наша страна заинтересована и всегда готова вносить вклад в международные усилия для решения общих проблем человечества. Исходя из этих соображений, Кыргызстан выдвинулся кандидатом в Совет ООН по правам человека на 23-25 годы и непостоянные члены Совета безопасности ООН на 27-28 годы. Призываю все государства-члены ООН оказать нам поддержку на выборах. Это также отметил президент Садыр Джапаров в своем видеопослании на Генассамблее ООН. Садыр Джапаров подчеркнул, что в следующем году 30-летие вступления в ООН также будут отмечать соседи Кыргызстана по региону. Хочу подчеркнуть, что во многовековых отношениях с соседями Кыргызстан всегда выступает за равноправный диалог и взаимовыгодное сотрудничество, решение всех разногласий исключительно путем переговоров. Учитывая эту знаменательную дату, в следующем году предлагаем провести саммит «Центральная Азия ООН», чтобы вместе подвести итоги взаимного сотрудничества и наметить совместные планы на перспективу в целях развития и безопасности Центральной Азии. Саммит предлагаем организовать в сроки проведения очередной консультативной встречи глав государств Центральной Азии. Прошу уважаемых председателя Генассамблеи и генсекретаря ООН предусмотреть свое участие в графиках работы на следующий год, отметил глава государства. К большому сожалению, в Кыргызстане есть случаи, когда недобросовестные инвесторы в погоне за большой прибылью и злоупотребляя общественным доверием не позаботились должным образом, чтобы их деятельность не нанесла урон экологии. Это подчеркнул также президент Садыр Джапаров в своем видеопослании на Генассамблее ООН. Он особо отметил, что в соответствии с национальными законами кыргызские власти пресекают такую противоправную деятельность и затем вынуждены сами разбираться с экологическими последствиями, например, обеспечивая безопасную утилизацию вредных отходов, управление валами и хвостохранилищами. На протяжении трех десятилетий Кыргызстан остается на международной арене активным проводником интересов горных государств, не имеющих выхода к морю с целью решения проблем устойчивого развития и влияния изменения климата. По нашей инициативе, согласно резолюции Генассамблеи ООН 2002 год, был объявлен Международным годом гор. В том же году в Бишкеке прошел первый глобальный горный саммит, а в 2018 году уже четвертый Всемирный горный форум. На текущей сессии Генассамблеи ООН от группы друзей горных стран мы инициируем, чтобы вновь объявить 22-й год Международным годом гор, утвердить пятилетнюю программу по устойчивому развитию горных регионов и в 2027 году создать глобальный саммит «Бишкек плюс 25», сказал президент. Кыргызстандагы кылымгарыткан мөңгүлөр, дарыялар жана тоо экосистемасынын биоартүрдүүлүгү да жоголуу коркунучунда турат. Быйыл ЮНЕСКОго тоо мөңгүлөрүн сактоо жөнүндө резолюцияны демилгелеп жатабыз жана ошол эле учурда Кыргызстан аркылуу киргизилип жаткан БУнун башкы ассамблеясы тарабынан бекитилген табият чек араны тааныбайт аталышындагы токтом жоголорун аткаруу үчүн эл аралык өнөктөштөр менен иштеп жатабыз деп белгиледи президент Садыр Жапаров БУнун башкы ассамблеясынын 76-нчы сессиясындагы видео кайрылуусунда. Мамлекет башчысы бул боюнча үмүт артарлык жетишкендиктер бар экендигин белгиледи. Мисалы, Ак Элбирс асыл жаныбарлары байырлаган өлкөлөр жана эл аралык уюмдар менен биргелешип иштөөнүн натыйжасында Ак Элбирс тукумун жок болуп кетишине жол бербөө мүмкүн болду. Ошол эле учурда Кыргызстан 2050 жылга карата көмүртек бейтараптуулугуна жетишүүгө аракет кылат. Кыргыз экономикасы акырындык менен жашылданып жатат. Көмүрдү жок энергия булактары барган сайын көбүрөөк ишке киргизилет. Бул биринчи кезекте гидроэлектр станцияларында ишке ашырылат.
тапсырылады. Кыргызстан өз аймагында энергетикалық коопсуздукту камсыздоо максатында экологиялык жана таза энергия булактарына болгон гестерди куруу боюнча бир катар долбоорлорду акырындык менен жүзөгө ашырууга ниеттенүүдө. Өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө заманбап экологиялык жактан таза жана арзан энергия менен камсыз кылууга жетиштүү 2030 жылга чейин туруктуу өнүгүү документине көрсөтүлгөн глобалдык өнүгүү максаттарына жетүү үчүн өтө маанилүү болуп саналат. Кыргызстанда гестерди куруу боюнча долбоорлорду ишке ашыруу Борбор Азия өлкөлөрүнүн гидроэнергетикага болгон муктаждыктарын канааттандырат. Ошону менен биздин бүтүндөй аймактын туруктуу өнүгүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзөт деп ишенебиз. Суу энергетика комплексинде, анын ичинде мамлекеттик жеке өнөктөштүк принциптеринде, Париж келишиминин духунда өз ара пайдалануу кызматташууга инвесторлорду чакырам, деди президент Садыр Жапаров. Ал Кыргызстандын дүйнөлүк коомчулуктан, БУ жана эл аралык каржы институттарынан тоолуу өлкөлөрдүн өзгөчө деңизге чыгууга мүмкүнчүлүгү болбогон мамлекеттердин экосистема көйгөйлөрүн чечүүгө өзгөчө көңүл буруп колдоп берет деген ишенимин билдирди. Буга байланыштуу биз туруктуу өнүгүү климаттын өзгөрүшү, ага ыңгайлашуу жана алдын алуу тоо токойлорунда биоар түрдүүлүк, табигый кырсыктар, тоо коомчулуктарын колдоо боюнча программаларды ишке ашыруу да тоолуу өлкөлөргө колдоо көрсөтүү үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун алкагында атайын глобалдык фонд түзүүнү учуру келди деп эсептейбиз, деп белгиледи мамлекет башчы. В этом году в ЮНЕСКО мы инициируем резолюцию о сохранении горных ледников и одновременно продолжаем работу с международными партнерами по выполнению положений резолюции «Природа не знает границ», внесенной Кыргызстаном и недавно утвержденной Генеральной Ассамблеей ООН. Уже есть обнадеживающие достижения. Например, благодаря общей работе со странами, ареалами, обитания и международными организациями удалось не допустить исчезновения такого благородного животного, как снежный барс. Вместе с тем, Кыргызстан к 2050 году постарается достичь углеродной нейтральности. Кыргызская экономика постепенно зеленеет, в строй будет вводиться все больше безуглеродных источников энергии, имея в виду в первую очередь гидроэлектростанции. Жогорку мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземи быйыл эгемендиктин 30 жылдыгына туш келип отурат. Мындан сырткары 2 жылдан ашык созулган пандемия, ага кошумча өлкөдөгү оор саясий окуялардан кийин өз кесибинин мыктыларынын эмгегин баалоо маанилүү иш-чаралардын бири. Мамлекеттик Ал Арча резиденциясында бүгүн бир катар тармактарда зор ийгиликтерди жаратып, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошкон өз кесибинин мыктылары чогулуп отурушат. 300 ашуун ар тармактын өкүлдөрү президенттин колунан сыйлыктарды алышты. Анын ичинде кыргыз эл баатыры наамынан тартып, Кыргыз Республикасынын ардак грамотасына татыгандар бар. Кыргыз эл баатыры жогорку наамы чыгаан мамлекеттик ишмерлер каза болгондон кийин Жусуп Абдрахманов жана Акматбек Сүйүмбаевке ыйгарылды. Жусуп Абдрахманов кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жаңы доордун шартында түптөлүшүнө жана өнүгүшүнө кошкон салымы ополтоодой. 30 жылдык эгемендиктин башаты 20-чы кылымдын соңуна барып такалса, ошол 20-чы кылымдын башында кыргыз мамлекеттүүлүгү жок болуп кетүү коркунучуна кептелген. Кыргыз эли ырыс кешиктүү эл. Мына ошол ырыстуу элдин маңдайына жок болуп кетүү коркунучунан сактап, мамлекеттүүлүгүбүздүн жаңы доордун шартында түптөлүшүнө, калып танышына жана өнүгүшүнө Жусуп Абдрахманов сындуу бир катар улут көсөмдөрү жазылыптыр. Журт бактысына жаралган мыктыларыбызды ошол кездеги бийлик ар кандай жалган жалалар менен ак жеринен күнөөлөп, өлүм жазасын беришкени мына кадимки тарыхта жазылуу. Ал эми Союз маалында Кыргыз ССРнин министрлер кеңешинин төрагалыгына чейин жеткен Акматбек Сүйүмбаевдин эмгеги да бул жолу жогорку деңгээлде бааланып отурат. Анткен менен уюткулуу элибиздин уучу куру болбой, улам жаңы чыгаан урпактары менен толукталып турган. Алардын бири Улуу Ата Мекендик согушта Берлинди алганга чейин кан майданды башынан өткөрүп, Рейхстагды алуудагы эрдиги аңыз кепке айланган, андан кийин мамлекеттик кызматтын бардык баскычтарын татыктуу басып өтүп, өз кезегинде өкмөт башчылыкка чейин жеткен мамлекеттик ишмер Акматбек Сүйүмбаевди эскербей койсок болбос. Өлкө башчысы коомдук, саясий, социалдык, экономикалык жана маданий интеллектуалдык өзгөрүүлөр менен өнүгүүнүн сап башында турган Жусуп Абдрахманов менен Акматбек Сүйүмбаевдин кылымга тете эрдиктерин баалоо ал үчүн чоң сыймык экенин белгиледи. Чындыгында эле мамлекетибиздин алдында сиңирген көөнөрбөс эмгеги үчүн мамлекеттик ишмерлер Жусуп Абдрахманов менен Акматбек Сүйүмбаевка
Кыргыз Республикасынын баатыры, эң жогорку артыкчылык даражасын ыйгаруу мен үчүн чоң сыймык жана өтө маанилүү тарыхый окуя болуп турат. Жусуп Абдрахмановдун сыйлыгы мамлекеттик ишмердин небереси Остемир Абдрахмановго берилди. Ахматбек Сүйүмбаевге тапшырылган наамды алуу үчүн анын үй бүлөсү келген. Көрүнүктүү мамлекеттик ишмердин замандашы Аскар Жумагулов Ахматбек Сүйүмбаев анын элесинде өз ишин мыкты билген, жоопкерчиликтүү жана өтө жөнөкөй адам катары калганын айтат. Бала менен балача, чоң кишилер менен чоң мамиле кылган, өзү шайыр кишиле, тамашаны жакшы көрчү, аябай тамашалап, анан дайым айтчыле бизге, туура бийде тууган жок, тууганчыл бийде ыйман жок, туура жүргүлө. Эл үчүн иштегиле, мамлекеттин мүлкүнө кол салбагыла деп. Бүгүнкү сыйлык ээлеринин баардыгы өз тармагында чоң ийгиликтерди жараткандар. Сыйлыктардын басымдуу бөлүгү саламаттыкты сактоо тармагынын кызматкерлерине ыйгарылып, 36 адам Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген врачы ардак наамына ээ болушту. Шамбет Кыдыкманов Ысык Көл облусунун Аксуу райондук жалпы дарыгерлик практика борборунун реанимация бөлүмүнүн дарыгери. Бул тармакта 40 жылдан ашык эмгектенип келе жатат. Ысык наградага мен жөнеле келип калган жокмун. Көп жылдык эмгек стажымдын натыйжасында өкмөт менен партия менин эмгегимди баалады болуш керек. Пандемия учурунда талыкпай эмгектенген дагы бир нече дарыгерлер Кыргыз Республикасынын ардак грамотасына ээ болушту. Саламаттыкты сактоо тармагындагы иштерге токтолгон президент коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүдө алдыңкы катарда болуп, күн түндөбөй бейтаптарды ажалдан арачалап калган медицина кызматкерлеринин кесипкөйлүгүн жогору баалады. Ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей, медицина тармагына көңүл буруу жаатындагы иштерди токтоосуз колго алуу боюнча жарлыктарга кол койдум. Улуттун саламаттыгына, демек өлкөнүн саламаттыгына же дени сак улут, дени сак мамлекет деген таамай айтылган кепсиңары акыры барып эгемендигибиздин чыңдалышына түздөн түз тиешеси бар саламаттык сактоо тармагынын өкүлдөрүн колдоо саясатын жүргүзүү зарылдыгы колго алынып отурат. Бүгүнкү күндө мамлекетте билим берүүнүн сапатын арттыруу зор мааниге ээ болуп турат. Бул тармакка орчундуу салым кошкондордун эмгегин өзгөчө белгилөөгө татыктуу. Бул тармактын 30 ашык алдыңкы кызматкерлери билим берүүнүн мыктысы болушту. Элдин эмгегин бийлик тарабынан баалоонун өзү дагы мамлекеттин өнүгүшүнө, эл менен бийликтин ортосундагы чоң бир көпүрөнүн бекемдеришине чоң залым кошот деген ойдомун. Интеллектуалдык потенциалы деп атабыз. Мамлекети канчалык бышык көп болсо, мамлекет ошончолук тең болот. Анан ошон үчүн биздин президентибиздин ушу илимге, билимге зор көңүл буруп атканы бул жакшы нерсеге үмүттөндүрөт да. Президент билим берүүгө салым кошуп жаткан мекендештердин да салымын өзгөчө баса белгиледи. Дүйнө өлкөлөрү билим берүүгө, илимге орчундуу көңүл буруу менен өнүгүп жаткан маалда жаш муундарга билим берүү милдетин аркалаган ага эжелерибиздин орду бүгүнкү күндө өзгөчө маанилүү. Билим берүү илим жаатында эл аралык олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарды алып жаткан балдар кыздарыбыз дал ушул тармакта талбай эмгектенгендердин берип жаткан жемиштери экенин дагы шек жок. Билим берүү менен катар илим жаатында дагы жетишкендиктерибиз жок эмес. Өлкөбүздө кайсыл тармактарда кандай жаңылануулар, кандай жетишкендиктер болсо, алардын баары дал ушул илим менен тыгыз байланышта өнүгөрү белгилүү. Бирок бүгүнкү күндүн талабы дал ушул илим кенин казгандардын жаңыча көз караш менен талбай иштеп, жаратман ачылыштарды жасоосу болуп турат. Башка дагы ондогон тармактардын өкүлдөрүнүн кесиптик ишиндеги чоң жетишкендиктер мактоого татыйт. Бул инсандар катардагы мамлекеттик кызматтарда, айыл чарбаан, жол тармагында, спорт мектептеринде, жеке ишкерликте талбай иштеп, таманакы маңдай тер менен ак кызмат кылып келе жаткандар. Жооптуулукка чын иши баарыңыздарга белгилүү болгондой эле аябай түйшүктүү, жалаң айыл өкмөтүндөгү жүргүзүлүп жаткан иш кагаздардын баары жооптуулук атчы аркылуу өтөт. Ошо жоопкерчиликтүү, анан кийин мындай ошо аракет керек, ошо патриот болуш керек да, мындай ошо өзүңдүн кызматыңды сүйгөн адам болушуң керек. Бүгүн абдан кубанычтуу күн болуп атат. Бүгүн мына өзүбүздүн кесимдик эң чоң наамга жетишип атканыбызга абдан сүйүнүп атабыз. Азыр өзүңөр көрүп атасыздар, ушу азык түлүк коопсуздук маселеси күчтүү курч болуп атат. Ошого агро өнөр жайды колдоо, агро өнөр жайдын ишкерлерин колдоо бул абдан жакшы, туура деп ойлоп атабыз. Өз кесибинин мыктысы болгон жалпы 300-дөн ашуун жаран мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланышты. Президент Садыр Жапаров сыйлык ээлерин дагы бир жолу куттуктап, мамлекеттик жогорку даражадагы наамдардын ыйгарылышын эмгекти баалоо менен катар аларга дем болуп, ал эми кийинки муун үчүн мекенге ак кызмат кылуунун мыкты өрнөгү болсун деп белгиледи.
Егемендік жылдарында көптеген оғыш қиыштарды башынан өткірген мұна ұшыл маданият тармағыда болып саналады. Бірақ табиятында өнерді аздекте білген еліміз, маданият жатындағы көп өнерді заман ағымменен қошу ала жүріп, сақтап келіште белгіледі президент. Ошалы ұшырда жетішсіз қаржылуы, емгек ақының аздығын, шарттардың түзілбегені бұл тармақты бір тойлы қаржалтты. Өз мезгілінде Қырғыз Республикасының маданият тармағын болып көрбегендей биіктік алып шыққан Күлипа Кондучалова ежебіздің маданиятты сақтағыла, маданиятты сақтасаңар, қырғызды сақтайсыңар деп айтып кеткен керес сөзінде емне деген терең ой жатады. Білгенге бұл кейінгі муындарға бізге тағылған чоң милдет. Ошондуктан азыркы кыргыз мууну улуулардын уркун татыктуу улап 21-чи кылымдагы маданият залкарлары жеткен бийиктикке жетүүгө рухий маданий дөөлөттөрдү кайталап жаратууга умтулушу абзел. Өлкө башчысы өз сөзүндө улуттук маданиятты өнүктүрмөйүн, элдин аң сезимин жашоо деңгээлинде жогору көтөрүү мүмкүн эмес экенин белгиледи. Айтымында кийинки кадам баардык өнөр ээлерине терең изденүү менен татыктуу чыгарма жаратышына шарт түзүп берүү болмокчу. Даңкы далайга кетип, кыргыз керемети деп атыккан ажайып көркөм фильмдерге, рухий жардылыкты толтуруучу көркөм адабиятка, муундар тажабай уккан музыкаларга көркөм сүрөт искусствосуна муктаж болуп турган чагы. Бул боштукту биз сиздерди колдоого алуу менен толтурабыз деген илгери үмүт, изги максат, иштиктүү пландарыбыз бар. Жогорку мамлекеттик сыйлыктар менен 100 ашык маданият кызматкерлери сыйланышты. Алардын катарында өрчү жазуучулар, теле жана радио тармагынын өкүлдөрү, театр ишмерлери бар. Жыгач ооз комуз чевери Шакен Жоробекова Кыргыз Республикасынын эл артисти ардак наамын ататты. Ал жыгач ооз комуз менен өзгөчө күйлөрдү жаратат. Бул сыйлыктын мааниси улуттук жыгач темир ооз комуз менен алып атам да келип атат. Жыгач ооз комуз бул жоголуп кеткен комуз, кылымда жок болуп кеткен. Анан мен алып чыктым ушуну. Себеби менин апам ойночу. Апаман үйрөнүп мен күй чыгардым. Мындан сырткары сыйлыктар 2-чи жана 3-чү даражадагы Манас ордени, Даңк ордени, Кыргыз Республикасынын эл артисти, эл акыны жана Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер ардак наамы ыйгарылды. Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын эл өрчүсү Эстебес фольклордук тобунун төкмө акыны Амантай Кутманалиев Кыргыз Республикасынын эл акыны наамын ататты. Бул жолку да, мурдагы жолку да, акыркы жылдары кээ бир учурдар кандай болгону менен татыктуулар, бир той эмгеги сиңген маданият кызматкерлери жалпы татыктууларга ушу берилип атат. Ошондуктан биз бир чети өзүбүздүн албетте астыр көптүр болсо да кызматыбыз. Меники болсо филармонияда быйыл 33 жыл болот ушул улуттук филармонияда иштегениме акындык жолдо. Анан ошол эми бул бизге стимул болсун. Мындан ары карай дагы ушул чыгармачылык менен мындан ары карай да элге ошол өзүбүздүн өнөрүбүздү тартуулай берели. Бир катар манасчылар жана акындар Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын ататышты. Алардын катарында манасчы, Манас айылы тарыхый этнографиялык комплексинин директору Дөөлөт Сыдыков бар. Манас деген биздин байыркылыгыбыз, азыркылыгыбыз, анын келечегибиз. Адамзатты Манаста атпай, бул адамзат төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки бүтүн дүйнө тааным көз караш эли жерди коргоо канаттууга кактырбай тумшуктууга чокутпай элди сактоо ушул Манаста айтылганда. Дагы бир катар маданият ишмерлери Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамын алышты. Алардын катарында коомдук телерадио берүү корпорациясынын Алатоо 24 телеканалынын жогорку категориядагы телеоператору Нуркамил Асанов бар. 30 жылдык эмгегибизди баалап президентибиз тарабынан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамын алып турабыз. Бул сыймыктын артында көптөгөн эмгек жатат. Түнү күнү иштеген, суукта ысыкта жүрөбүз. Бул өтө кызыктуу кесип. Биздин эмгегибизди баалап сыйлык тапшыргандарга ыраазычылык билдиребиз. Сөзүнүн соңунда президент Садыр Жапаров өнөр адамдарын алган сыйлыктары менен дагы бир жолу куттуктап, элибиздин жан дүйнөсүн байыткан жаңы-жаңы чыгармаларды жаратууну улантуусун өтүндү. Рахмат. Рахмат. Рахмат, урматтуу. Урматтуу
өнер адамдары, бұл біздің емгек емес, бұл сіздердің емгек. Өзіңіздерге қол шапып тұрасыздар. Ұшыл өнерді сақтап, маданиятты сақтап, мұңдан мұңға тартулап келатқан бұл сіздерсіздер. Ошондуктан мына өзіңіздерге маған емес рахматты, біз сіздерге айтышымыз керек рахматты. Ошондуктан дағы бір жолу сыйлықтарыңыздар менен құттықтаймын. Өнеріңіздер өркіндей берсін, талантыңыздар ташқындай берсін. Еліміз, жұртымыз аман, ел ішінде сіздер аман болып жүре беріңіздер. Дағы бір жолу құттықтаймын. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Шакен Джоробекова занимается возрождением и популяризацией забытых музыкальных инструментов. С ансамблем она выступала во многих странах, познакомив мировое сообщество с джигач ос комус или губным деревянным комузом. Джигач ос комус был жоголып кеткен комус. Кылымда жок болуп кеткен. Анан мен алып чыктым ушуну. Себеби менин апам ойночу. Это один из древнейших инструментов. На нем играют, как правило, женщины. К сожалению, в последние годы мы позабыли о нем. Поэтому для меня сейчас важнейшая миссия – возродить этот инструмент. Для этого мы выступали на первом всемирном конгрессе в органной музыке, проведенном по инициативе ЮНЕСКО в Республике Саха. Более 100 деятелям культуры президент вручил высокие госнаграды за вклад в развитие культурного, интеллектуального и духовного потенциала страны, а также за многолетний плодотворный труд. Я служу музыкой Кыргызстану. И наши дети, талантливые дети, они по всему миру прославляют наш Кыргызстан своими голосами. За этой работой стоит очень колоссальный труд. Я была ведущей солисткой, мастер сцены, потом перешла на педагогическую деятельность. Я сегодня, конечно, очень рада, тем более это совпало с 30-летием независимости Кыргызской республики. И тем более получить от рук президента, это мне очень, ну, престижно. От ужилдов МГВЗ Балаб. Конечно, за каждой наградой стоит большой труд, а у нас это и круглосуточная работа, бывает даже в экстремальных условиях. Считаю, что это общая награда для нашего большого коллектива. Важнейшая миссия – служение культуре и искусству. В своем выступлении глава государства выразил благодарность награжденным и поздравил их с заслуженными наградами. Рахмат. Рахмат. Рахмат, урматту. Урматту өнер адамдары. Бұл біздің емгек емес, бұл сіздердің емгек. Өзіңіздерге қол шапып тұрасыздар. Ұшыл өнерді сақтап, маданиятты сақтап, мұңдан мұңға тартулап келатқан бұл сіздерсіздер. Ошондуктан мына өзүңүздөргө маган эмес рахматты, биз сиздерге айтышыбыз керек рахматты. Ошондуктан дагы бир жолу сыйлыктарыңыздар менен куттуктаймын. Өнөрүңүздөр өркүндөй берсин, талантыңыздар ташкындай берсин. Элибиз, журтубуз аман, эл ичинде сиздер аман болуп жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу куттуктаймын. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Садыр Джапаров поблагодарил деятелей культуры за огромную духовную, моральную поддержку кыргызстанцев. И это несмотря на все те сложности, с которыми столкнулись театры, библиотеки, музеи и кинематограф из-за пандемии. Аяна Дюшикеева, Эйсентур Абыкеев, Алатау 24. Без малого полувека посвятить жизнь не только любимому, но и благородному делу. Шамбет Кадыкманов – врач-реаниматолог, помогающий пациентам в критических ситуациях, когда жизнь висит чуть ли не на волоске. Как раз таких специалистов, как продемонстрировала пандемия, в стране так не хватает. Сегодня медик из Аксуйского района и Сыкульской области стал заслуженным врачом. Считается, самый отдаленный район. Считается Аксуйский район. Несмотря на это, наши врачи, медсестры, как говорится, все борются, оказывают помощь всем. Сегодня я радуюсь, что оценили мою, как говорится, работу.
долголетний, сколько лет работал вот в реанимационном отделении. Высокими государственными наградами удостоены также учителя, юристы, научные деятели, строители, первоклассные специалисты самых разных отраслей экономики. Все те, кто своим неустанным трудом и преданностью профессии заслужили почет и уважение. Албетте, мугалимнин түйшүгү кыйын. Учителем работаю уже более 40 лет. Из рук президента получаю почетную грамоту. Специфика нашей работы такая, что мы трудимся в приграничном селе. Сами знаете, бывают и конфликты. Несмотря на это, продолжаем работать, давая знания, растить таланты. Я удостоен медали «Данг». Сейчас передать трудно чувство, но я обязывает мне дальше служить своей родине, быть полезным и готовить будущих инженеров. То есть это научный и интеллектуальный потенциал нашего республики. А чем больше интеллектуальный потенциал, тем больше и тем сильнее государство становится. Патриот болуш керек, темде ошо өзүңдүн кызматыңды сүйгөн адам болушуң керек. Начинала свой путь в органах местного самоуправления соцработника. Сегодня я ответственный секретарь, человек, который занимается всей документацией. Работа достаточно скрупулезная. Искренне считаю, что каким бы делом ни занимался человек, он должен быть патриотом своей страны. Не только я, но и мои коллеги готовили журналистов для Кыргызской республики. Это не только моя награда, это награда всего коллектива Бишкекского государственного университета. Поздравляю всех награжденных, что при жизни награждали и мотивировали для молодого поколения. Получение государственной награды для меня большое волнение, радость, честь, гордость, но в то же время это большая ответственность. Под моим научным руководством подготовлено свыше 34 кандидатов и докторов юридических наук, которые работают не только в Кыргызстане, но и в Казахстане и в России. Один из локомотивов развития экономики страны – сельское хозяйство. В нем занят большой процент рабочей силы страны. В последние годы именно эта отрасль финансируется особенно, включая проект ФСХ и льготное кредитование сразу нескольких финансовых институтов. Высокими госнаградами работников этой отрасли глава государства отметил тоже. Указом президента я награжден таким званием, как заслуженный работник сельского хозяйства Кыргызской республики. Как я шел к нему, я думаю, я просто сельский парень, выросший в селе, начал свой путь в сельское хозяйство в 1985 году. В данное время мы реализуем молочный проект в Иркутской области. Мы обучили свыше 6 тысяч фермеров ведению молочного дела. В данный момент, когда продовольственная безопасность, она является одним из неотъемлемой частью национальной безопасности, вопросы развития АПК, развития продовольственной безопасности, я думаю, стоят на первом месте. Эти награды – лучший пример служения Родине для следующих поколений. В этом году Кыргызстан отмечает 30-летие независимости. И президент Садыр Жапаров подчеркнул, что для него является большой честью и ответственностью осуществлять деятельность в качестве президента в такую историческую дату. Хотя когда-то кыргызская государственность была под угрозой исчезновения. И только благодаря таким национальным лидерам, как Джусуп Абдрахманов, государственность удалось защитить. Сегодня он смертно удостоен высокого звания Героя Кыргызской Республики. Мамлекеттүүлүгүбүздү сактап, коомдук, саясий, социалдык, экономикалык, маданий, интеллектуалдык өзгөрүүлөр менен өнүгүүнүн сап башында турган Жусуп Абдрахманов менен Акматбек Сүйүмбаевдин кылымга тете эрдиктерин баалоо менин энчиме тийгендигин мен үчүн сыймык экенин сөзүмдүн башында белгилеп өттүм. Чындыгында эле мамлекетибиздин алдында сиңирген көөнөрбөс эмгеги үчүн мамлекеттик ишмерлер Жусуп Абдрахманов менен Акматбек Сүйүмбаевка Кыргыз Республикасынын баатыры, эң жогорку артыкчылык даражасын ыйгаруу мен үчүн чоң сыймык жана өтө маанилүү тарыхый окуя болуп турат. Звание Героя Кыргызской Республики посмертно присвоено и Акматбеку Сүйүмбаеву, единственному из первых руководителей страны, кто воевал на фронтах Великой Отечественной и участвовал в штурме Рейхстага в Берлине. Он трудился во благо развития страны в одной команде с другими выдающимися государственными деятелями. Награду сегодня получает его младший брат.
по рекомендации Исхака Разакова в 60-м году его направили в Ворскую область, сначала председателем облсполкома, потом первым секретарем обкома партии. Работал днем и ночью, 10 лет работал, 10 лет. Наконец-то мы получили долгожданную мечту, долгожданную победу. Наконец-то спасибо Садыр Нургожоевичу. Высоко президент Садыр Джапаров оценил профессионализм и медработников, находившихся на передовой в борьбе против коронавируса. Они днем и ночью спасали пациентов от смертельной болезни. Однако коронавирус обнажил истинное положение системы здравоохранения, которая особенно нуждается в государственной поддержке. Бүгін елдің саламаттығының сақшылары болған медицина тармағының өкілдеріндегі эмгегін бағалау алдында тұрамыз. Коронавирус өлкөнүн медицина тармагындагы абалды ашкерелеп, анын чыныгы жүзүн көрсөттү. Адам баласынын ден соолугуна, калктын саламаттыгына кам көргөн бул тармакты мамлекет тарабынан колдоо зарылдыгын айкындады. Бул тармакта эмгектенгендерге дем берүү муктаждыгын ачыкка чыгарды. Ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей, медицина тармагына көңүл буруу жаатындагы иштерди токтоосуз колго алуу боюнча жарлыктарга кол койдум. Улуттун саламаттыгына, демек өлкөнүн саламаттыгына же дени сак улут, дени сак мамлекет деген таамай айтылган кепсиңары акыры барып эгемендигибиздин чыңдалышына түздөн түз тиешеси бар саламаттык сактоо тармагынын өкүлдөрүн колдоо саясатын жүргүзүү зарылдыгы колго алынып отурат. Отметил глава государства присутствующих на церемонии соотечественников, внесших весомый вклад в развитие социально-экономического, интеллектуального потенциала страны, науки, образования, отличившихся большими достижениями в профессиональной деятельности. Они неустанно трудятся в сельском хозяйстве, дорожном секторе, в сфере предпринимательства и спорта. Мамлекеттик сыйлык кататтыган мекендештерибиздин катарын бүгүн билим берүү тармагында, мектептерде алгылыктуу иштери менен өзгөчөлөнгөн инсандар да толуктап отурушат. Дүйнө өлкөлөрү билим берүүгө, илимге орчундуу көңүл буруу менен өнүгүп жаткан маалда жаш муундарга билим берүү милдетин аркалаган ага эжелерибиздин орду бүгүнкү күндө өзгөчө маанилүү. Билим берүү, илим жаатында эл аралык олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарды алып жаткан балдар кыздарыбыз дал ушул тармакта талбай эмгектенгендердин берип жаткан жемиштери экенин дагы шек жок. Билим берүү менен катар илим жаатында дагы жетишкендиктерибиз жок эмес. Өлкөбүздө кайсыл тармактарда кандай жаңылануулар, кандай жетишкендиктер болсо, алардын баары дал ушул илим менен тыгыз байланышта өнүгөрү белгилүү. Бирок бүгүнкү күндүн талабы дал ушул илим кенин казгандардын жаңыча көз караш менен талбай иштеп, жаратман ачылыштарды жасоосу болуп турат. Андыктан бул тармактарда үзүрлүү эмгектенгендерди да колдоого алуу менен жаңы ачылыштарга жетебиз деген үмүтүбүз бар. Высокими государственными наградами удостоены порядка 400 кыргызстанцев. Удостоены за то, что лучшие в своем деле и показывают этот результат на протяжении долгих лет. Ну а здесь, в госрезиденции Аларча, поистине праздничная атмосфера. Ведь церемония награждения приурочена еще и к 30-летию независимости Кыргызстана. Аяна Дюшикеева, Синтура Быкеев, Алато 24. Биркен улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясынын алкагында тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин Биркен улуттар уюмунун башкы катчысынын орун басары, контртерроризм башкармалыгынын башчысы Владимир Воронков менен жолугушуусу болуп өттү. Жолугушуунун негизги максаты коопсуздук, терроризм жана экстремизм менен күрөшүү, ошондой эле Афганистандагы окуялардын Борбор Азиядагы өлкөлөрдүн коопсуздугуна тийгизген таасири боюнча талкуулар болду. Тышкы иштер министринин башчысы Кыргызстан Биркен улуттар уюмунун экстремизмге жана терроризмге каршы күрөшүү боюнча программаларын колдой тургандыгын ырастады. Ошондой эле Кыргызстандын 2017-2022 жылдарга карата экстремизмге жана терроризмге каршы программасын ишке ашыруу үчүн өлкө Бириккен Улуттар Уюму менен эл аралык эксперттерди жана финансылык техникалык жардамды тартуу боюнча өз ара аракеттенүүнү активдештирүүгө кызыктар экенин белгиледи. ГКНБ установлены факты незаконного обогащения Туйгуналы Абдраимова. Как информирует Госкомитет, в ходе следствия было установлено, что бывший полномочный представитель правительства в Чуйской области, занимая руководящие государственные должности, используя служебное положение, неправомерно увеличил свои активы, несколько раз превышающие официальные доходы, а в целях легализации приобретал дорогостоящие объекты движимого и недвижимого имущества, недвижимость и на территории Бишкека и Чуйской области, а также осуществлял финансовые вложения в ряд коммерческих банков. При
этом для уклонения от уголовной ответственности указанные активы оформлялись на подставных лиц. Так, по данным ГКНБ, на близких родственников и аффилированных с Туйгуналы Абдраимовым лиц было оформлено 16 квартир, 18 земельных участков, 2 парковочных места, 5 нежилых помещений, 3 крестьянских хозяйств, 16 автомашин, а также незавершенные объекты строительства на территории курорта Исы-Кота. Отмечается, что активы и его близких родственников при отсутствии обоснованных доходов резко увеличились и оцениваются на сумму свыше 250 миллиардов сомов. На основании собранных материалов зарегистрировано досудебное производство по признакам преступления, предусмотренного статьей «Незаконное обогащение». Өкмөттүн Чүй облусундагы мурдагы өкүлү саясатчы Туйгуналы Абдраимовго мыйзамсыз байуу фактысы менен айып тагылууда. УКМК Абдраимов жана анын жакын туугандарынын кирешеси жок болгон учурда да активдери көбөйүп, 250 миллион сомдон ашык бааланганын маалымдады. Атайын кызматтын билдирмесине ылайык, экс-чиновник мыйзамсыз аракеттеринин натыйжасында өзүнө, жакын туугандарына жана аферлелеген адамдарга 16 батир, 16 автоуна, 5 турак жай, 18 жер тилкеси, 3 дыйкан чарбасы, 2 уна токтотуучу жай жана ысык ата курортунун территориясында бүтпөгөн курулуш объектилерин каттатып алган. Учурда кылмышты жасоого тиешеси бар адамдарды жана алар мыйзамсыз алган мүлктү аныктоого багытталган ыкчам тергөө иш-чаралардын комплекси жүргүзүлүүдө. УКМК Драимов тергөөгө дайыма келип турууга милдеттендирилип, сурактан чыкканын кошумчалады.